Биздин майрамдык эфирге келген дагы экинчи коногубуз менен тааныштыралы. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самат Көчөрбаев. Самат Көчөрбаев, саламатсызбы? Келиңиз, агай. Келе кой, майрам. Саламатсыздарбы? Кош келипсиз, майрамыңыз менен. Келиңиз, жер төшөктөн. Жок, биринчи могу сүмөлөктөн баштайбыз биринчи. Келиңиз, сүмөлөк негизи эле. Айтыппыз, жакшылыктын жылы болсун. Айтканыңыз келсин. Тынччылыктын жылы болсун, элибизде бейпилдик болсун. Оомин. Келиңиз, жер төшөктөн орун алыңыз. Майрамыңыз менен дагы бир жолу келип бергениңизге чоң рахмат айталы. Дагы кыргыз элине, жалпы кыргыз журтчулугуну Манас эпосу менен бир Аруулап. Майрам менен аруулап куттуктап өтөлү. Кыргызда жакшы сөз бар: «Башканы коюп, Манасты айт» дейт. Жогоруда Турусбек агай Манас жөнүндө жакшы маанилүү маселелерди айтты. Эмесе ошол Манас атабыздын үч илдик деп калды. Ушу үч илдиктин окуясынан бир үзүм айтып берейин. Geçen 12 yıldan geri Ay Manas өлгөндө, а дүйнө жүзүн көргөндө, муну ошондо кадыке керези менен Манастын таманети бөлтүрлөп, Таластан качып, тентиреп, Букарга качып келген дейт. Колундагы сембете 6 айлык бала чундакта энекесин чыйырды, чыйырды менден кеңешип. Муну ошондо кандыке Темир кандын Ысмайыл, Ысмайылга кошондо бала кылып берген дейт. Муну ошондо береке ошол бала сембете 12ге толуп тур, урунарга тутаппай, урушарга жутаппай, ошондо басташар гана чагың болуп тура. Ошол кезден семетей таятасың Темирхан, Темирханга кеп айтат, кеп айтканда деп айтат: «О, мына мындай», — деп айтат. «Айланайын, атаке, эң ары болсоң 40 күндүк, бери болсоң 20дыр. Гүлтокой ата жер экен, Гүлтокойдун жеринен айланайын, атаке, Салбурунга барайын. Уруксат берсең, атаке, бир кумардан канайын». Муну ошондон семетей бала жулбур сернемең мына минтип турганда, «Э, барбайсың», — деп айта албай, муну ошондон Темирхан, э, баланын көңүн кайтарбай, «Макул, макул, макул», — деп, э, «Бул айтканың акыл», — деп, ошол кезде берекиң эң ак тулпар берип алдына, ак шуңкар берип колуна. Э, муну ошондон семетей атасынан эң ошондо эң уруксат алып, ошондо эми жолго салыптыр. Кең Букардын, кең Акчы Гүлтокойдун жеринен астындагы ак тулпар атаңдын көрү дүнүйө маңкаң маңкаң бастырып, жолдун четин каздырып, колундагы көк шуңкар алып алып, семетей ээрчиткенин 40 балбан эби жолгоң салыптыр. Муну ошондо береке кыз кезинден ошондо каралуу жеңген каныкей сейилдикен чыгуучу май көлчүк туусун таянып, тынчый албай жаялап. Муну ошондон берекең батырдын уулуң семетей ээрчиткенин 40 балбан тайгандарың каңшытып. Бүркүттөрүн шаңшытып, эми жолугуң салыптыр Гүлтөкөйдүн жерине. Ошондон эми гана жетип барыптыр. Гүлтөкөйдү гана сурасаң дүйнө, Гүлтөкөй ата жер экен. Гүлтөкөйдүн сурасаң, алмасы бышып түң болгон, жийдеси түшүп көң болгон, жалбырагы жаргактай, кара курту бармактай, балтырканы билектей, маралың үркүп чуу койсоң, атаңдын көрүң дүнүйө. Ошондо мана гана кашкан инектей. Гүлтөкөйгө барганда мына ошондон семетте, колундагы көк шуңкар мына ошондо береке. Кызыгып балаң тура албай көтөрүлгөн бостеке. Мына ошондон кырголдо эми көрүп кызыгып, кырголду көздөй бур деле көтөрүлгөн чоң бостек, тегеренип калкактап, тескериң учуп чалкактап. Мына ошондон берекең артынан кууган көк шуңкар бостекке тырмак салардан жетип келип, аларда жанталашкан чоң бостек тик сайылып тутулдуң, жартала чыга койду. Ошондон кийин бери гана качып кутулду. Ошондо артынан кууп, эй, токту койдун томук эт туура кесип бере албай, менин шорум каттуу. Артынан кууп талпылдап, бостеке кууп жете албай, сенин шоруң каттуу деп, артынан барып, баягы сары тас менен жолугуп, анан сары тастан баягы ата тегин уккан экен Семетей. Азамат, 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 куттуктайм, азамат, азамат. Бир азга биздин дасторконго келдиңиз, эми бир аз убакытка болсо дагы. Дасторконубуздан келип даам татыңыз дегендей. Таты, могу куруттан же сүзмөдөн, чөбөгөдөн, нандан, борсоктон демекчи. Кандай берекелүү кыргыздын дасторкону, э? Биринчиден, колуңду кармап Рахмат. куттуктайын, себеби Рахмат. мен баягы өзүмдүн кесибим чыныгы актердук кесип болгондуктан, өнөр адам болгондуктан, сиз деп сүйлөйүн. Эми Манас атаны айткан адамдарды сиз деп сүйлөш керек. Манас Өнөрдүн жолу менен, э? Өнөрдүн жолу менен. Манас атабыз айтып аттым, ушул сиз айтып атсаңыз, ошол тайгандардын кетип баратканын, бүркүттүн учуп келатканын Семетей баатырды ушундай кадимкидей элестетип олтурдум. Себеби мунун жан дүйнөсү менен берилип, ошону элестетип айткандыгында. Анан көпчүлүк учурда Манас айтканда баягы бирөөнү туурап же болбосо бирөөнүн кыймыл аракети менен, бирөөнүн үнү менен, бирөө биякты карап десе, ошону туурап айткандар да болот да. Ал чыныгы манасчы эмес деп ойлойм. Чыныгы манасчы ар ким өзүнүн жүзүн, өзүнүн көз карашын, өзүнүн элестетүүсүн жана өзүнүн өнөрүн гана алып чыгыш керек. Бул биринчиден. Экинчиден, ушул сиздин эмнеңиз бизге абдан жагып, мен азыр ойлодум, эмгек сиңирген артистти туура эле бериптир деп. Себеби ар бир кыргыздын нукура тамгаларын, сөздөрүн таптак сүйлөдү. А кээ бир манасчылар же акындар сүйлөп атканда эмне деди, эмне деди деп каласың. А бул жерде ар бир тамгасы таптак угулду. Ушунчалык ишиңизге ийгилик каалайбыз. Анан эми өзүңдүн жалпак тилиң менен кыргыз элине Нооруз майрамы менен куттуктап кетүүңдү өтүнөбүз. Турусбек Жумалиев агайыбыздын ушундай бийик баасына татуу, бул мен үчүн аванс деп айтсам болот. Мындан ары дагы сиз айтып аткан ийгиликтерге, бийиктиктерди багындырууга абдан аракет кылабыз. Ооба, Манас бул ырдан айырмаланып, жүрөк ырдаш керек, дүйнөң ырдаш керек. Бул ырда ооз менен ырдашы мүмкүн, кандайдыр бир деңгээлде академиялык вариантта бир ошол чыгарманын үстүндө иштеп алып туруп, ошону айтып, ырдап берип, аткарып бериши мүмкүн. А Манаста ичиңден кандай хриктер чыгып атабы, ичиңден эмне, жүрөгүң эмнени боздоп, дүйнөң кайсыл дүйнөдө жүрөт, ошону чыгарып бериш керек. Ошондо Манас болот. Жана жүрөктөн чыкканда анан жүрөккө жетет дегендей. Манастын касиети ушунда. Манасты ырды эмес, Манасты тил түшүнбөсө да укканы бул тарыхта бар. Анткени Манастын касиети ушунда. Мунун тил түшүнбөсө да, бунун кайрыктарынын да касиети. Ошол себептен мен эми убакыт болсо биротоло Семетей сары таска жолугуп, сары тас менен урушуп кетип, андан ары анан. Шамал жокто теминген желдей байкуш бар бекен? Аркаңдан тентип мен келип, көмүлчү болуп сенделип көрүнгөндөн тил уккан жетим мендей гана байкуш бар бекен деп, баягы сары тас менен болгон диалогун айтып койсок, ой, Манасчанан эс алып калабыз да. Неге Манасчы? Мен азыр кыла туруп, өзүңөр шекер бирдеме айтайын. Бул Жалил Садыков «Манас, Семетей, Сейтек» деген үч жилтикти жазган да, чоң драматург, Кыргыз Республикасынын эл артисти, эл жазуучусу, эл акыны десек да жаңылышпайбыз. Ошол драматург жазганда Манасты Кыргыз Республикасынын эл артисти Бообек Ыбраев сахналаштырып, ошондо Кыргыз Республикасынын эл артисти Күнболот Досумбаев Манастын ролун ойногон. Ошондо Досумбаев репетиция учурунда минтип айткан да: «Мен Манас атамдын ролуна чыккан атам, мен байпагыман баштап бүт кийимимди таза кийинип, өтүгүмдү сыртын тазалап, желбегемди жамынып, ошону тазалап, жакасын кирдетпей таза чыгышым керек, себеби Манас атага таза мамиле кылышым керек», — деген да. Анан мен азыр сен ошо ак көйнөк кийип, калпак кийип, зыңкый үтүктөнүп келип, ушундай даярданып келсең да, ошол Күнболот Досумбаев агабыздын сөзүн эстеп атам да мен. Руханий даярдык. Ооба, бул руханий эмеге жатат да. Бул өнөр адамы Манас айтуудан тышкары элди сыйлаш керек. Туп туура. Ошонуң бизге жагып атат, ошонуңа чоң рахмат. Манас эпосунда, сиз айтыңыз. Жок, ошону менен бирге сиздин айтып кеткен кебиңизден бул жасалмалуулук эмес, берилгендик менен аткаргандыгы дагы бул биздин жүрөгүбүздө калды десек дагы болот. Негизи сиздер айтып жаткан Манастан кийин купулубузга толуп, бул кыргыздын мурастары, Манас эпосу эч качан өчпөйт деген сөздү бир даңазалап айткым келет да. Манаста баары бар дейбиз да, Турусбек агай, чыны менен баары бар. Мына бүгүн Нооруз, ушундай жыл алмашуу, күн алмашуу канчадан бери өттү, Манас Манас болгону, кыргыз кыргыз болгону өтүп келатат. Ушинтип эчен деген нелер гана өткөн жок, бирок ушуну так ушул бүгүнкү күндүн окуясын, бүгүнкү күн менен түндүн алмашып аткан Манаста да керемет айтып атпайбы: 50 жылда эл жаңы, 100 жылда болот жер жаңы, те бабалардан уруктап биз экенбиз бери жагы. Баракелде, баракелде, баракелде. Ошол күндөн бери карай төккөн кумдай күн өттү, түгөнгүс эчен жыл өттү. Тоо бузулуп сай, сай козголуп тоо, тоо болду аты калып өзү жок. Ар кандай элдер жоголду дейт, элдер жоголуп кетти. Биз эмне үчүн жоголбой сакталдык? Биз так ушундай улуттук наркыбызды, салтыбызды, Манас баштаган рухий дөөлөттөрүбүздү, керек болсо бүгүнкүдөй майрамдарыбызды, үрп адатыбызды сактаган үчүн бүгүнкү күндө да барбыз. Бүгүнкү иш чарага чакырганыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдирем. Элибизде тынчтык болсун, эң негизгиси аманчылык болсун, бакубатчылык болсун. Ошондой эле кырманыбыз даңга, коробуз малга толуп, ар дайым өнөр адамдары элдерге руханий азык тартуулап, ушу элибиздин жүрөгүнө нур, жүзүнө нур кетпесин. Канча балаң бар? Үч балам бар. Үч балаң. Ошо үч балаңды ээн эркин өзүң каалагандай кылып, өзүңдөй кылып тарбияла. Рахмат. Мисалы, сизди деле атаңыз каалаганыңды кыл деп чоңойтtu. Рахмат. Анан ар бир балаңыз өзү каалагандай Айтканыңыз келсин. кыргыз элине кызмат кылган инсандардан болсун. Ошентип, калың журтту Нооруз майрамы менен куттуктап келген коногубуз Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самат Көчөрбаев болду. Азыр болсо бизде кыскача жарнамалык түрмөк бар, андан кийин кайра жолугабыз.